Тагдырдын тегирмени менен кош айланып, мурда тамынын баспаган Москвага бет алдым. Москва канчалык кооз болуп, баардыгын өзүнө тартып турса да, жан дүйнөмдү жылуулай албай койду. Тийген күнү, жааган жамгыры, соккон шамаалы балалыгым чуркаган айылымдын ордун баса албады. Түйшүк мени түрттү бекен атайын. Түн ичинде күндү күтүп басайын, мезгил менен сагынычты кучактап, Москвада тостум быйыл жазайын. Тегеректе кар жыттанып кетпеген, теребел суук, жылуулугу жетпеген, чымчыктар да сайрабастан бутакта, чырпыктар жок бала кезде тепсеген. Чөп чар менен бир үйүрүлүп калбырда жаз мезгилин тапшыргансың тагдырга. Шамалы да окшобогон шамалга, жамгыры да окшобойт эч жамгырга. Турмуш жолун баскан менен таманым тегеренип, мекениме барамын. Ант беремин, эмки жылы жаз айы айылымдан сени тосуп аламын. Үшкүрүгүм үмүтүмдү кайраган, үнүм басып жаш чымчыктын сайраган. Келбейин деп кетсем дагы, айылга келип калдым Москвага кайрадан. Ооба, келип калдым Москвага кайрадан. Кербенчидей адашкансыйм көчүмдөн, күндөр өтөт кайталанма көчүргөн. Күндөй жарык тилегимди кусалык, күйүп бүткөн шаамдай кылып өчүргөн. Мейлеп келген максатыма жетемби, мээнет менен терге чылап чекемди? Ооруларды силкип таштабай кам, ойлонгондо Ала Тоону, мекенди. Ойлогондо Ала Тоону, мекен. Даамын билбей ичип турган чайымдын, жумшактыгын сезбей уктар жайымдын, эзип келген түйшүктөрдөн кутулам эстегенде кечки жытын айылдын. Сагындым сени, айылым. Чаташтырган санаа басып ойлорду, калем капа көрбөй жүрөт оң колду. Бүгүн кечким келди чуркап жыңайлак малдын изи калып кеткен жолдорду. Москвадагы жашоонун ар кыл катмарында турмуш түйшүгүнө жанчылып канча жандар жүрүшөт. Үй бүлөсүн таштагандар, урушкандар карегимдин элегинен өтүп жатты. Аракечтерди көргөндө, алардын арасында кыргыздарды көргөндө, жүрөгүм канап кетчү болду. Жап оозуңду, жап оозуңду! Биз эмне, бияка ойногону келиптирбизби? Эмне, айтпасаң деле билип атам, бияка ойногону келген жокпуз. Балдарыбызды таштап коюп, бияка эмне, чыгары келиптирбизби? Ой, мороз, мороз. Жаш желиң шайыр. Чаң баскан кыялдарга таркап жүрдүң, чогултпай ырыскыңды чайпап жүрдүң. Ачууга тыйылбаган алкымыңды азанда арак менен чайкап жүрдүң. Тепселеп ырыскыңдын ушактарын, балталап өзөгүңдүн бутактарын, мойтойгон өз балаңды боорго кыспай, муп муздак бөтөлкөнү кучактап. Чалынган түндөр таппай карааныңды, чачтарың көрбөй өстү тарагыңды. Атаңдын ак сакалын жашка чайып, апаңдан өйдө көрдүң арагыңды. Бышыган көйнөгүңдү түрүп жүрдүң, баткакты тизең менен сүрүп жүрдүң. Ит дагы ичпей турган сууну ичип, ит менен астанаңда үрүп жүрдүң. Байкачы, кандай сонун көктөм бүгүн, болбостур бөтөлкөгө чөккөндүгүң. Өкүнүп өйдө туруп сезчи, туйчу өмүрүң арак менен өткөндүгүн. 100 грамм стакандан колуң алчы, жүзүңдү тырыштырган торуң алчы. Алдыда канча өмүр калды бизде, адамзат катарынан орун алчы. Таштакка тамыр байлап өлгөн жаман, табытты келмеси жок көмгөн жаман. Теңдешсиз, о Жараткан, кечире көр, таңдайда арак менен өлгөн жаман.